Салик сода маркасы бул жөн гана даам эмес. Бул ар бир күнгө камкордук, табигый ингредиенттер жана халал стандарттарына толук шайкештик. Ар күнүңүздү даамдуу өткөрүңүз. Орозоңуздар кабыл болсун. Ассаламу алейкум, кадырман көрүүчүлөр. Кудай таалам ар бириңиздердин кармап жаткан орозоңуздарды өз даргөйүндө кабыл кылсын дейли дагы. Бүгүн эфирибизди баштайлы. Сиздер рахмат жаган Рамазан көрүүсүн көрүп баштадыңыз. Бүгүн биз сиздер менен кулк мүнөз туурасында сөз кылмакчыбыз. Ал үчүн биздин куттуу студиябызга Кыргызстан мусулмандардын дин башкармалыгынын фатва бөлүмүнүн адиси устазыбыз Абубакыр Ажы Марат уулу келип отурат. Кош келипсиз. Кош көрдүк. Алла разы болсун. Кудай таалам орозоңузду кабыл кылсын. Бирге болсун баардыгы. Орозо жеңил өтүп атабы? Алхамдулилла, орозо аябай жеңил. Кудай тааламдын албетте жардамы бар орозо айында. Алла разы болсун. Бүгүн биз Абубакыр Ажы ушул кулк мүнөз туурасында кеп кылууну туура көрдүк да, анан негизи эле байгыл ар бир адамдын өзүнүн кулк мүнөзү бар дегендей. Негизи эле ислам дини кулк мүнөз туурасында эмне дейт? Ушул сөздөн, ушул суроодон баштабайлыбы? Аябай жакшы. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алла субханаху ва таалага чексиз мактоолорубуз болсун. Сүйүктүү пайгамбарыбызга салам, салаваттарыбыз болсун. Аллах таала ушул Рамазан айын баардыгыбызга берекелүү кылсын. Айтканыңыз. Рамазан айында Алла таала өзүнүн сүйүктүү бенделерине, орозо кармаган адамдарга кандай жакшылыктарды жазган болсо, ошол сооптордон толугу менен баардыгыбызга берген болсун. Бул кулк мүнөз аябай ислам дининдеги мааниси зор болгон аябай улуу чоң темалардан. Алла субханаху ва таала өзү Кур'ан-ы Каримде кулк мүнөзгө бүт сүйүктүү бенделерин буйруган. Алла таала Кур'анда айтат: "Астаиду билlah. Инналлаха я'муру бил адли вал ихсани ва ита'i зил курба ва янха анил фахша'i вал мункари вал баги я'идукум лааллакум тазаккарун" дейт. Чындыгында Аллах таала баардыгыңарды адилеттүүлүккө, жакшылык кылууга дейт, жана жакшылыкка чакырып жамандыктан кайтарууга Кудай таала силерди буйруйт, жана баардык жамандыктардан ыплас иштерден силерди тыят дейт Кудай таала. Жакындарыңарга жакшылык кылууну буйруйт. Кудай таала мына ошентип силерге насаат айтат, балким силер насаат алып каларсыңар дейт. Жакшы кулк мүнөз бул Кудай тааланын жалпы бенделерине берген бул буйругу болуп эсептелет. Ошондой эле пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын бизге пайгамбар болуп жөнөтүлүүсүнүн эң чоң максаттарынын бири кулк мүнөздү чыныгы баралына жеткирүү болуп эсептелет. Пайгамбарыбыз куттуу хадисинде айтат: "Иннама бу'исту ли утаммима макаримал ахлак." Мен кулк мүнөздү эң жогорку деңгээлге чыгаруу үчүн мен жөнөтүлгөм деп пайгамбарыбыз айткан экен саллаллаху алейхи ва саллам. Биздин бул ислам динибиз, карманган куттуу берекелүү динибиздин негизги көздөгөн максаты дагы адамдарды жакшы кулк мүнөз менен мүнөздөндүрүп, бул жашоодо дагы жакшы, акыретте дагы бактылуу болуусун камсыздап берет. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдан бир чөлдүк араб адам келип сурады: Алланын элчиси, дин деген эмне айтып бериңизчи дегенде пайгамбарыбыз айтты: "Ад-дин хуснул хулук." Дин бул жакшы кулк мүнөз деп жооп берген пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам. Негизи эле анда кулк мүнөз дегенге кандай аныктама бересиз анда? Кулк мүнөз деген сөздүн өзүн түшүндүрүп кое турган болсок, кулк мүнөз деп ар бир адамдын өзүнүн нар жагында, өзөгүндө, напсисинде бар болгон жана орношуп калган сыфаттардын жана бир канча маанилердин жыйындысын айтат экен кулк мүнөз деп. Ошол адам ошол нар жагында, өзөгүндө, ошол жүрөгүндө, напсисинде бар болгон ошол сыпаттардын негизинде адамдын дене мүчөсүнөн башка бирөөлөргө мамиле чыгат экен, мамиле кылат. Ошол мамилеге карап же адамдар буну мактайт, кулк мүнөз жакшы экен деп, же ошол мамилесин көрүп адамдын бунун кулк мүнөз жаман экен деп баа беришет экен. Адамдын нар жагында бар болгон сыфаттардын жыйындысы. Ал эми жакшы кулк мүнөз болсо, буну аалымдарыбыз бир канча сөздөр менен түшүндүрүп берет. Ошол түшүндүрмөлөрдүн бирин айтып бере турган болсо, кулк мүнөз, жакшы кулк мүнөз бул таркул ада, базлун нада ва таркул ада ва башаша ва талакатул важх деп айтышат экен. Мунун мааниси адам өзүндөгү баардык жакшылыкты бирөөгө сарптоо дейт. Кандай?
ар бир адам, мусулман адам ойлош керек экен, ар бир адамдын менде акысы бар деп ойлош керек экен. Ар бир адамдын менден жакшы бир пайда алууга акысы бар деп адам сезип, ошонун натыйжасында адамга жакшы мамиле кылыш керек экен. Экинчиси ватаркул ада. Адамдан эч кимге бир дагы зыян жетпеш керек дейт. Тилинен болсун, колунан болсун, эч ким зыян тартпаш керек. Жана ваталакатул важ, дайыма жүзү жылмайыңкы болуп, жүзү күлүп, бирөөлөр менен учурашканда ал адамдардын маанайын көтөрө турган жакшы маанай менен жылмайыңкы жүз менен учурашуу мына ушул кулк мүнөз деп айтат. Ибн Хажар Аскалани деген чоң аалым дагы түшүндүрүп берет. Кулк мүнөз бул жакшы кулк мүнөз. Ихтиярул фадаил ва таркур ар-радаил дейт. Бүт жакшы сыпаттарды колдонуп мамиле кылуу адамдар менен жана бардык жаман болгон сыпаттарды таштоо деп түшүндүрүшөт. Анда жакшы кулк мүнөздүү адам деп кимди айтабыз анда? Машалла, жакшы кулк мүнөздүү адам деп анын бир канча сыпаттарына карайбыз. Бир канчасын санап айтып берсек, аалымдарыбыз китептерде айтканына карата. Жакшы кулк мүнөздүү адам бул уяттуу болот эң биринчиден. Уятсыз, уяты жок бетбак болбойт. Уяттуулук менен бирөө менен мамиле кылат. Ал адамдын оозунан эч ким зыян көрбөйт, колунан эч ким зыян көрбөш керек. Ал адам боорукер болот, кулк мүнөздүү адам, жакшы кулк мүнөздүү адам, ырайымдуу болот, бирөөлөргө жакшы мамиле кылат, өзүн артка коюп, дайыма бирөөлөрдү алдыга коюп жүрөт. Дайыма аябай сабырдуу болот. Кандай жаман мамиле көрсө, дайыма кечиримдүү болот. Эч качан жүрөгүндө кек сактабайт экен жакшы момундуу адам. Кек сактабайт, сараң болбойт экен, бирөөлөрдү чагыштырып, ортосуна от жакпайт экен. Жана бирөөлөрдү бирөөсү жогунда бирөөсүнө барып, жамандап ушактабайт экен. Жүрөгүн дайыма таза алып жүрөт экен кулк мүнөздүү адам. Жана адамдар жакшылыкка чакырып, дайыма жамандыктан чакырып жүрөт. Колунан келишинче Кудай Таала ыраазы боло турган жакшы иштерге дайыма шашылып алдыда жүрөт экен мындай адам. Алла субханаху ва таала Куранда айтып коюптур мындай адамдарды: аллазина асайду билла аллазина яамалуна салихат, жакшы амалдарды кылышат дейт Кудай Таалам. Ва юсарияуна фил хойрот, жакшы иштер дайым алдыда жүрөт дейт. Алла субханаху ва таала мындай жакшы кулк мүнөздүү адамдарды булар салих, жакшы адамдар деп Куранда мактап койгон экен. Негизи анан жакшы кулк мүнөздүү адамдын пайдалары менен зыяндары кандай болуп калат анда? Ар бир адамдын мүнөзү ар башка дегендейчи. Туура айтасыз. Жакшы кулк мүнөздүү адамга Кудай Таалам бере турган белги аябай чоң, зор болот. Жакшы кулк мүнөздүүнүн пайдалары дагы чоң, ошондой эле тескерисинче карабашынан зыяндары дагы чоң болот. Аяттардан, хадистерден карап көрө турган болсок, жакшы кулк мүнөздүү адам Кудай Таалага эң сүйкүмдүү адам болот экен. Пайгамбар хадисинде айтыптыр: ахаббул айбадиллахи илаллах ахсанухум хулукан дептир. Аллах Таалага эң сүйкүмдүү, эң жагымдуу адам бул кулк мүнөзү эң кооз, чырайлуу адам деп айткан экен пайгамбарыбыз. Жана да кулк мүнөз жакшы адам кыямат кайым күнү пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын жанында болот экен, караңыз. Кулк мүнөзү чырайлуу адамыңар пайгамбар хадисте айтыптыр: мен кыямат кайым күнү жана бейишке чыкканда мага эң жакын боло турганыңар ахасинукум ахлакон, кулк мүнөзүңөр эң жакшыңар деп айткан экен. Жана да кулк мүнөздүү жакшы адам, мына биз куттуу орозо Рамазан айында турабыз. Айткан экен пайгамбарыбыз: адам жакшы кулк мүнөзү менен дейт, күнү бою орозо туткандын, түнү бою уктабаса намаз окуп чыккан даражасына көтөрүлөт дейт. Караңыз, субханалла, жакшы кулк мүнөз ушунчалык адамга бул дүйнө акыреттин бактылуулугун берип кое турган ушунчалык чоң Кудай Таалам берген белеги болуп эсептелет экен. Ошондой эле жакшы кулк мүнөз адамдын кыямат кайым күнү таразасын, жакшы амалын оор, басымдуу болушуна себепчи болот дейт. Бардык адамдардын кыямат кайым күнү жакшы амалдары жаман амал таразага тартылганда, кулк мүнөздөн дагы оорураак олтуруп аткан амал болбойт экен таразада. Караңыз, кулк мүнөздүн субханалла ушунчалык пайдалары. Ошондой эле пайгамбар куттуу хадистеринин биринде айтыптыр мындай деп: мен ким дептир талашып жатып, чын болсо дагы талашууну таштап, чыр-чатакты токтоткон адамга дептир, мен бейиштин ушундай бир четинен орун берилүүсүнө мен кепилмин деп айткан экен. Жана ким сүйлөп жатканда, эч качан тамашалап жатканда да жалган сөздү аралаштырбаса, мен ага бейиштин ортосунан жер берилгенине мен кепилмин деп айткан экен. Ал эми ким кулк мүнөзүн оңдогон болсо, бул адамга мен бейиштин төрүнөн, эң жогорку жайынан Кудай Тааладан орун сурап бергенге мен кепилмин деп айткан экен. Караңыз, кулк мүнөздүн пайдалары. Зыяндарына кайсыл мисалдарды келтирсек болот?
зыяндары пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга сахабалар келип айтышты. Я Аллахнын элчиси, эки аял бар дешти. Бир аял бар, бул аял ибадаты деле аз кылат дейт. Ибадатты көп кылат, көп садака берет, көп намаз берет деп, ал жөнүндө көп сөз болбойт дейт. А бирок садака бере турган болсо, бир аз эле колунан келген кичинекей курут майда чүн нерсени гана садака берет дейт. А бирок бул тили менен кошуналарына зыян бербейт деп айтат. Пайгамбарыбыз бул сөздөрүн угат дагы айтат. Ал аял хия фил жанна, ал аял бейиште болот деп айткан караңыз. Экинчи аял жөнүндө сурайт. Алланын элчиси паланча деген аял бар. Ал аял көп намаз окуйт деп айтылат, көп орозо тутат, көп жакшы иштерди кылат. А бирок ал аялдын тилинен, жаман мамилесинен кошуналары аман эмес. Кошуналарына дайыма зыянын тийгизип турат тили менен деп айтканда, пайгамбарыбыз айтты, бул аял тозокто деп айтты караңыз. Жаман кулктун өзү себептен Кудай сактасын, эмне болот экен, кылган амалдарыбыз текке кетип, тозокко түшүп калыш үчүн коркунучу бар экен. Жаман кулктун өзүнүн зыяндарындагы бири, караңыз, адам бул жашоодо биз амал кылабыз. Мисалы, орозо тутуп атабыз, алхамдулилла. Орозо Рамазан орозо тутулат, намазды окуйбуз, ажылык умрага барып атышат мусулман бир туугандарыбыз. Бардык амал биз эмне үчүн кылып атабыз? Максатыбыз Алланын ыраазычылыгы үчүн, сооп алуу үчүн. Ал эми ушул амалдардын баарын аткарып туруп, а бирок кулктун өзүбүз бузук боло турган болсо, кыямат кайымына бул амалыбыздан биз пайда таппай калат экенбиз. Пайгамбарыбыз хадисинде айтат, сахабаларына атадруна манил муфлис дейт. Сахабаларым, силер эң коромжо учураган, мындай айтканда банкрот болгон, иши жүрүшпөй калган адам ким экенин билесиңерби деп сурайт. Сахабалар Алла жанан элчиси жакшы билет деп айтат. А биздин оюбуз боюнча акчасы жок, иши жүрүшпөй калган адамды биз ошондой адам деп ойлойбуз дегенде пайгамбарыбыз айтат, чыныгы ошол банкрот болгон адам, чыныгы колундагы нерселер, үмүт кылган нерселер колунан кетип, кыйроого учураган адам кыямат кайым күнү болот деп айтат. Ал канчалаган орозолору менен, намаздары менен, зекеттери менен, садакалары менен, ажы умралары менен келет экен, а бирок ал адамга башка адамдар акысын алган келе баштайт дейт. Адам келеткен дагы бул жашоодо жүргөндө башка бирөөнү уруп койду дейт, сөгүп койду, жамандап гыйбат кылып койду, биринин акчасын, малын алып жеп койду дейт. Ошол адамдардын бар топтолуп келет экен да, кыямат кайым күнү анын сообунан ала баштайт экен караңыз. Кыйналып топтогон сообун эми буларга мажбур берет эми бул кулктун өзү жаман адам. Берип отуруп, кулктун өзүнүн жамандыгы себептен кесепени тийгизген адамдардын саны түгөнбөй туруп, мунун топтогон сообу түгөнүп калат дейт. Эми бул адамдар келеткен дагы ала турган сообу жок калды. Алла, менин күнөөмдөн буга берейми деп айтат экен караңыз. Бул жаман мамиле кылган, жаман кулктун өзү жаман таасир тийгизген адамдар келип, алган сообу түгөнгөндөн кийин эми буга күнөөлөрүн берет экен. Бул бир канча күнөө топтогон абалда дейт, Кудай сактасын, дозок кирип кетип калат экен да жанакы. Бул да кулктун өзүнүн эң чоң тийгизген таасир, жаман кулктун өзүнүн зыяндарынан. Кудай таалам жаман кулктун өзүн сактаган болсун бардыгыбыз. Алла ыраазы болсун. Негизи эле эми азыр абдан бир керемет бир насаат айттыңыз да. Анан ар бир адамдын кулк мүнөзү бар, кээ бирөөнүн ачуусу мурдун учунда деп койбуз го. Анан баягы бир кандайдыр бир туура эмес ишти жасаганда эле баягы ачуусу чукул келип, жанагындай жаңжал чыгып кетип, кээ бир ошонун себебинен жанагындай үй бүлө бузулган учурлар дагы аз эмес да. Анан бул эми кулк мүнөздү мындай оңдосо болобу? Жакшы жакка бир буруп, сабырдуу, салмактуу болуп. Өтө жакшы суроо бердиңиз. Бул суроо адамдардан, жамаатта, мусулмандар, бир туугандардан көп келет. Кээ бир адамдар бар экен, менин жаман кулктун өзү көрсө, мисалы, үйдө жаман кулктун өзү болсо, аял айтат де, ондобойсуң бушуңу, же апатасы, же башка бир достору айтса, мен болушум ушу деп коюшат экен көпчүлүгү. Мен турушум ушу деп, турушум ушул, мен башкасын күтпө деп айтып коет экен да. Мен өзгөрбөйм, кулктун өзү өзгөрсө болбойт деген ой менен, мындайча айтканда, кулктун өзү Кудай берген, буну мен өзгөртө албайм деген ой менен өзүнүн айыбын жапканга аракет кылышат экен да, караңыз. Бирок бул жооп ката болуп эсептелет. Бул жооп ката, аалымдарыбыз айтышат. Эгерде кулк мүнөз өзгөрбөй турган болгондо дейт, анда Аллах Таала пайгамбарлар жөнөтмөгөн эмес деп айтат, караңыз. Сахабалар чыгып, аалымдарды, олиялар чыгып адамдарга айтып, динге чакырмак эмес экен, караңыз. Демек бул далил Алла субханаху ва таала Куранда дагы түшүрмөгөн эмес экен, караңыз. Эгерде кулк мүнөз өзгөрүп, оңдолбой турган болгондо.
Кудай таалам чакырмак эмес Куранында. Жакшы кулк мүнөздүү болгула, жамандан кайтыл деп чакырмак эмес. Эгерде өзгөрүш мүмкүн эмес болгондочу. Алла таала жакшы билет биздин табиятыбызды. Демек биз өзгөрсөк болот. Алла Куран айтат: "Сайды билла, код афлаха ман заккаха" дейт. Ким ошол өзүнүн напсисин, кулк мүнөзүн оңдосо бул адам утту дейт. Биздин напсибизде эки жакка тең жол бар. Же оңдоп алгандагы ыктыярың өзүңүздө, же бузуп алгандагы өзүңүздө. Ким оңдосо утат, ал эми ким оңдобосо ал адам утулат. Ошондон адам биз өзүбүздүн кулк мүнөзүбүздү оңдосок болот албетте. Эми кантип оңдойбуз деген суроолор айтышат. Кантип кулк мүнөз өзгөрсөк болот? Мунун бир канча жолдору бар. Алымдарыбыз айтып беришет. Эң биринчиси аябай көп дуа кылсын дейт. Дуа менен көп маселелер чечилет. Алымдар, олиялар дуага өтө катуу көңүл бөлүшкөн. Дуанын анык таасири бар. Бул дуанын таасирин ыймандуу көрөгөч адам, жүрөгүндө нуру бар адамдар анык көрөт дуанын таасирин. Кээ бир адамдарыбыз дуанын таасири жок. Бардык негизги максат сен иш кылсаң, аракет кылсаң болду, дуанын бир да пайдасы тийбейт. Дуа кылып жата берсең, эч нерсе кылбасаң пайдасы тийбейт го деп дуанын таасирин четке каккандар бар. Бул адамдардын сөзү ката болот. Албетте биз дуа кылып жатып ал дебейбиз. Биз дуа эң биринчи дуа, кийин аракет кыл деп айтабыз. Дуа менен аракет экөө качан чогуу бирге жүрсө эгиздей болуп, анан Кудай таалам көптөгөн эштердин жолун ачып берет. Эң биринчи дуа. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам бир канча хадистеринде бизге дуа кылууну үйрөткөн. Ошол имам Тирмизинин риваятында келет. Пайгамбарыбыз ушу дуаны айтып жүрүшкөн. Аллахума кама хассанта халqi фа хассин хулуqi. О жараткан Роббим, сен менин сырткы келбетимди, дене мүчөмдү кандай кооз, чырайлуу кылгандай, менин кулк мүнөзүмдү да ошондой чырайлуу кооз кылгын деп пайгамбар дуа кылып жүргөн экен, караңыз. Эң биринчи жолу өзгөрүүнүн көп дуа кылыш керек. Экинчиси кулк мүнөздүү адамдар менен бирге жүрүш керек экен. Караңыз. Чөйрө адамды өзгөртөт кадимкидей. Кулк мүнөздүү, кечиримдүү, боорукер, Куран хадисте келген сыпаттар менен сыпатталган жакшы адамдар менен бирге жүргөн сайын адам жаман сыпатын таштап, ошолорго окшогонго аракет кылып баштайт экен. Ошон үчүн чөйрө алымдар айтышат, пайгамбарыбыз хадисте айткан экен. Адам өзүнүн досторунун дининде болот деп айткан экен да, караңыз. Бунун мааниси шериктери кандай кулк мүнөздө болсо, кандай жакшы болсо бул адам жакшы болот. Шериктери чогуу көпчүлүк убакытты өткөргөн жолдоштору, достору жаман болсо, алар жаман болот деген бул хадистен маани чыгат. Экинчиси чөйрөнү таза туура тандаш керек экен. Үчүнчү өзгөртүүнүн жолу алым олиялардын өмүр баянын көп окусун дейт. Чыныгы кулк мүнөзү кооз болгон эң албетте Куран, анан хадистерди окусун. Пайгамбарлардын окуяларын окусун, сахабалардын, табиин, олиялардын окуяларын окусун, алар кандай жакшы кулк мүнөзүнүн үстүндө болгон, ошолордон бул таасир алат экен албетте. Анан да кийинки дагы алымдар айткан баса белгилеген жолдордун бири, адам өзүн мажбурлаш керек дейт. Бардык иш дуа кылып келсин деп калсаңыз болбойт. Алма пыш, озма түш деген динибизде жок. Көпчүлүк динибизге ушул туура эмес түшүнүктү таң улап туруп эле айта беришет. Андай эмес, тескерисинде динибиз айтат, дуа кылган менен бирге кошо эң катуу аракетин кыл колуңан келишинче деп. Адам өзүн мажбурлаш керек дейт. Ат-такаллуф деп коет араб тилинде. Адам жок сыпат, бирок эмне кылыш керек? Өзүн мажбурлаш керек дейт. Хадисте келет, иннамал хилму бит-тахаллум дейт. Адам жумшак болуу үчүн жумшак болгон көзүн аракет кыла бериш керек экен да. Мисалы, бирөө кечирим сурап келди, сиз кечиримдүү болгоңуз келсе, кечириңиз аны. Кечиргиңиз келбей, өч алгыңыз, урушуп койгуңуз келип атат. Бирок сиз кечириңиз. Бир кечирим болду. Дагы ошондой болуп калды, дагы кечириңиз. Ошентип адам мажбурлап аткарып отуруп, бул адам кулк мүнөзү жакшы өзгөрүп, жүрөгүндө орун таап калат экен. Иннамал алиму бит-тааллум дейт. Алымдар дагы алым болуп төрөлбөйт эч качан. Кыйналып отуруп, устаздын урушуна чыдап, ачкачылыкка чыдап отуруп, анан алым болот экен да. Ошондо хадистерде дагы келет, бир адам дейт, чын сүйлөп бара берет, Алланын алдында бул чынчыл деп жазылып калат дейт. Бир адам жалган сүйлөгөндү көбөйтүп кете берет. Кээде жалган сүйлөсө эле уруксат, сүйлөсө деле уруксат болуп калган жашообузда көп болот. Кээ бирлер маани бербестен жалган сүйлөп кое берет, эч нерсе эмес деп. Мун адам ошентип барып отуруп Кудайдын алдында сактасын, жалганчылыктын атка конуп калат экен. Ошон үчүн биз кулк мүнөзүбүздү өзгөрүүгө мажбур умтула турган болсо, Кудай таалам эмне кылып койт экен, жолду ачып жеңил кылып коет экен. Алла разы болсун, аябай керемет насаат. Негизинен баягы калп айтууну
адат кылбаш керек экен да башынан эле. Ошондой. Дагы бул нерсени үйдөн баштаса да туура болот окшойт, ата баласына үйрөтүп, баягы өзү калп айтпай, ата анан балдарына калп айтпай үйрөтө берсе, анан жанагындай балага дагы баягы калп айтуу сыпаты ушу терс көрүнүш болуп калат да. Эң туура айтасыз. Өзгөчө ушул Орозо айында Кудай Тааланын мээрими жаап турган айда адам кулк мүнөзүн оңдоого эң чоң мүмкүнчүлүк бар. Бул айда оңдолом дегендер оңдолуп калыш керек. Себеби оңдолушу оңой болот. Шайтандар байланган болот. Кудай Тааланын эң чоң төгүп турган, берип турган жакшылыгында аракет көп кылып калышыбыз керек. Алла разы болсун. Эми ушул кулк мүнөздүүлөргө байланышкан бир окуялардан болсо айтып бербейсизби? Бир балким устаздардын, олуялардан бир окуялар бардыр. Албетте, бул жакшы кулк мүнөздүү адамдардын окуялары толтура китептерде. Алардын ошол окуяларын уккан сайын караңыз, жүрөгүңүз жыргайт. Жыргайт дагы аларга окшогон кадам аракет кылып баштайт. Алла Таала өзү Куранда пайгамбарыбызга айтып атат. Астаиду билла ва куллан нақуссу алейка мин амбаир русул ма нусаббиту бихи фуадака дейт. Алла Таала өзү Куранда пайгамбарыбызга алдыңкы өткөн пайгамбарлардын алдыңкы өткөн такуу адамдардын окуясын айтып берген экен да пайгамбарыбыз. Аллах өзү айтып берип атат окуяларын. Эмнеге? Ли нусаббита бихи фуадак дейт. Бул окуялар менен сенин жүрөгүңүздү бекемдештигибиз үчүн дейт. Адам окуяларды укканда жүрөгү бекемделип, адам оңолот экен. Ал окуялардын бирин айтып берсек, Мухаммад пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын окуясынан баштасак, бул деңизден бир тамчы сыяктуу пайгамбардын окуясы. Хадистерде келет, бир динди жакшы түшүнбөгөн адам келип, пайгамбарыбыздын жакасынан ушунчалык бурап кармады дейт. Кармаганда ушунчалык катуу мойнун кысып койгондуктан, жана пайгамбарыбыздын кийиминин издери пайгамбарыбыздын берекелик куттуу денесинин мойнуна кызарып өтүп кетти дейт. Ал сахаба келип көрөт дагы ачуусу чыгып бирине жаман мамиле кылайын дегенде пайгамбарыбыз карап туруп күлөт. Анан не дейсиң дегенде айтат, Кудай сага берген байлыктан бербейсиңби мага деп туруп катуу мамиле кылат. Пайгамбарыбыз карат дагы жылмайып туруп, буга берип койгула деп мамиле кылганда караңыз. Ачууланып аны ургула жок кылга деп айткан эмес. Ошондой эле Ибн Аббас радиаллаху анхунун дагы ушундай бир кооз сонун окуясы бар экен. Бир адам келип Ибн Аббас радиаллаху анхуну аябай катуу тилдеп таштаган экен. Ушунча уба сөздөрдү айтып, сөгүп, аябай катуу сөздөрдү укканда Ибн Аббас радиаллаху анху чыкпай угуп турган экен. Баардык ичиндеги жанакы жаман нерсени айтып деп бүткөндө шеригин айткан экен, Икрима деген экен сахабага. Сурачы бул бир тууганыбыздын муктаждыгы бар бекен, биз чечип берейли деп айткан экен. Анан дагы Омар ибн Абдул Азиз деген улуу халифа өткөн. Адилеттүүлүгүнөн 5-чи халифа деген атка конгон. Бул халифа ислам ааламынын падышасы, мындай айтканда президенти да, башчысы. Ошол башчысы пайгамбарыбыздын мечитинде өзүнүн аскерлери менен ошол түнү бара жатса, мечиттин ичинде бир адам уктап жаткан болот экен. Бара жатып кокустан ошо буту бир жери тийип кеткенде жанакы адамга уктап жатып, сен жиндисиңби деп урушуп таштаптыр да. Карабайсыңбы көзүңө дегенде жанакы башчы халифа жок, мен жинди эмесмин деп жооп берип коюптур да. Анан ошол сөздү укканда аскерлери бир нерсе кылып таштайлы деп ушундай болгондо токтотуп койгон экен да. Ал менен сурады дептир. Сен акмаксыңбы деп. Анан мен болсо жок деп жооп берип койдум, болду. Эч бир мамиленин кереги жок, кетип калган экен караңыз. Дагы бир улуу адамга келип бир адам башка бир таанышы жөнүндө айтып аны жамандап таштаптыр да. Сен паланчы ушундай деп жамандады, ушундай тигиндей деп айтканда ал адам айткан экен, шайтан сенден башка элчини таппадыбы деп айткан экен да. Неге аны келип сен эмне кылды, мага айткандарды мага жамандайсың. Шайтан сени таптыр да деп ага жакшынакай тарбия берип койгон экен да, караңыз. Негизи эле багы бул окуялардын бардыгы тең биз үчүн чоң сабак да, негизиненчи. Туура айтасыз. Анан Рамазан айында сиз багы биздин көрүүчүлөргө дейли, мусулман бир туугандарга кандай бир кеңеш айтат элеңиз? Ушул негизи эле кулк мүнөз боюнча кандай бир кеңештерди айтат элеңиз? Балким кээ бир ушул сиздин насааттан пайдаланып, мен ушундай кулк мүнөзүм бар экен, оңдогонго аракет кылып калайын деп калаттыр дейм да. Туура айтасыз. Ошол биздин ушул темага тиешелүү албетте бир насаат айтып турган деле жашыбыз улуу эмес, бирок аалымдарыбыз айткан китептерди, айткан насааттарды айтып коебуз. Ооба да. Ушул берүүдө баштан аяк айтылган, уккан нерселерибизге баардыгыбыз амал кылсак. Жана дагы айткандай, Рамазан айы бул момун мусулманга бир өтө чоң дөөлөт.
эмки Рамазанга чейин жетеби жетпейбизби гана муну Кудай билет. Ушул Рамазаныбызды канимет билип, кулк мүнөзүбүздү оңдогонго аракет кылайлык. Жана айткандай, кулк мүнөзүлөрдүн окуясын көп угайлык, баяндарды көп угайлык, китептерден окуйлук. Анан ошону мисалы кечиримибиз аз болсо, кечиримдүү болгонго аябай умтулайлык. Мисалы кек сактообуз күчтүү болсо, кек сактаганыбызды дуа кылып атып жойгонго аракет кылайлык. Адам мисалы бир сыпатын алып алсын күнүнө. Менде өзүн карасын. Өзүн карап, менде кандай жаман сыпаттар бар деп аялынан сурасын. Же аялы күйөөсүнөн сурасын. Себеби чогуу бирге жүргөн адам шеригине жакшы мындайча айтканда баа берет да. Сен баардыгың жакшы, бирок тигиндей момундай деп чогуу жүргөн адамдар жакшы билет. Башка бир кээде учураган адамдар алар мактай берет, сыртын көрүп туруп элечи. Жакын адамдарынан чындап сурасын. Менде сен кандай жаман кулк мүнөздү көрүп атасың? Кайсы мамилеми оңдошумду сен насаат бересиң деп сурасын. Ошолор айткандарга амал кылып, жойгонго аракет кылса, Кудай Таалам жардам берет. Алла разы болсун. Негизинен бир бүгүнкү эфирибиз багыл абдан бир ыкчам тез өтүп кетти. Негизинен убактыңызды бөлүп биздин студиябызга келип, ошол кулк мүнөз темасында өзүңүздүн кеп кеңеш насаатыңызды айтканыңыз үчүн биз терең ыраазычылык билдиребиз. Кудай Таалам сиздин орозоңузду кабыл кылсын. Кудай Таалам ушул бүткүл биздин журтчулугубуздагы кимде ким орозого ниет кылып ушул кармаган болсо, баардыгын тең эч кемчиликсиз кабыл кылсын дейбиз. Сизге ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу мусулман биртугандар, сиздер рахмат жаган Рамазан берүүсүн көрдүңүздөр. Кыска аралыктын ичинде ушул кулк мүнөзгө байланышкан тема боюнча устаздан бир кеңеш алып калууга аракет кылдык. Ушул эфирден пайдаланып өзүңүздөрдө дагы балким кандайдыр бир түздөй турган, оңдой турган жерлер болсо, сиздер үчүн бир чоң мүмкүнчүлүк болду дейм. Кийинки эфирлерден көрүшкөнчө Алла Тааланын амандыгында болуңуздар. Эфирди бүгүн мен Максат Атабаев алып бардым. Сиздер рахмат жаган Рамазан берүүсүн көрдүңүздөр. Эфирлерден жолукканча дейли. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Eşhedü en la ilahe illallah. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Салих Накта Дам чөбөрлөрү. Салих компаниясы Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгынын адал сертификатына ээ болгон мекеме. Салих компаниясы элибизге адал азык тартуулайт. Рамазан айыңыздар марек, орозоңуздар кабыл болсун.
Салих Сода маркасы Кыргызстандагы эт өнөр жайынын лидери. Бардык продукциялар халал принцибинде даярдалып, эл аралык стандарттарга ылайык EAC ISO 22000 талаптарына жооп берет. Салих Сода маркасы сапаттуу продукцияларды өндүрөт. Колбаса азыктары, эттен жасалган деликатес, сэндвичтер, хот-догдор жана бургерлер